Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 25 январь 2025 жыл. Ноокаттагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор, саат 1 болду уже. Банк обедтен чыгып, буюрса, ишке кирип баштады. Бирок бүгүн короткий день, саат 2ге чейин иштейт банктар. Достор, бүгүн дагы курстун абалы жакшы. Буюрса, бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Анан ушу биздин каналга сөзсүз катталыңыздар, биз буюрса ар дайым курстарды чыгарып турабыз. Финка банкта болсо 87,5, сатып алуу болсо 91, доллар 87,30, ал эми евро 91,01 дейт, казак теңгеси болсо 0,115. Мына, Финка банктын рекламасы анча көрүнбөй калыптыр. Кийинки Эко Ислами банкта 87,5, сатып алуу болсо 90, евро 90 сом 30 тыйын дейт, доллар 87,30 экен. Буюрса, бүгүн дагы абалы жакшы. Кечээ 87, ошондой эле, ал эми бүгүн болсо 87,5. Бакай банкта дагы 87,5, сатып алуу болсо 91, казак теңгеси болсо 0,115, евро 91 сом 40 тыйын дейт, доллар 87,30 дейт. Евро дагы бир аз көтөрүлүп баштады, доллар дагы көтөрүлүп, рубль дагы буюрса алга жылыш болуп жатат. Достор, буюрса, 1ге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Погода өтө сонун 2-3 күндөн бери. Кечээ, мурунку күндөн бери күн тийип, жакшы кар жаады эле, бирок карлар кайра эрип кетти. Достор, уже банк Азия банк обедтен чыга элек окшойт. Доскрадо банкта 87,5, сатып алуу болсо 90 сом рубль, ал эми доллар 87,30, казак теңгеси болсо 0,117, евро 91 сом 40 тыйын. Достор, мына ушинтип видеобузду жыйынтыктайбыз. Жакшы комментарий калтырып кетиңиздер. Обменкаларды да кошуп коелу. Обменкаларда дагы 0,87 экен рубль, сатып алуу болсо 89, доллар 87,30, казак теңгеси 0,16. Обменкаларда дагы мына ушундай болуп жатат. Достор, баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.